Жаз келип, өлкөнүн түштүк аймагында жазгы талаа иштери кызуу жүрүп жаткан кезди биз турган мына ушул талаада дыйкандар союздун түшүмүн жыйнашууда. Мындан сырткары күнөс каналарда атайын дарбыздарды өстүрүп, жерге эгүү үчүн даярдашууда. Дыйкандардын күжүрмөн эмгегин алдыда кенен баяндап бермекчибиз. Айылдагы келиндер менен биргеликте чогуу союздар жыйнап атабыз. Дарыбыз даяр болот. Бул биздин союз дыйканчылык. Мына мынал жерде эккенбиз. Мынал бул союздун дагы мээнети бар экен. Аябай бун жана сатып акчасын кармаганда эле аябай жыргап калбасаң, азыр эртеп мынал жерден эккенден баштап жыйнап алганга чейин аябай түйшүктүү экен бирок. Эгет экесин, аны карайт экесин, багат экесин, мындагы аларга келгенде күч жетпей калат экен. Жардамчы күчтөр жетпей калып, мынтип жардамчы күчтөр салып отурабыз, мына артыбызда турат. Алар казып атышат, алып атышат, аларга акча төлөп атабыз, акча төлөп атабыз. Ушинтип алып атабыз дыйканчылыгыбызды жыйнап. Ошол эми Кудайга шүгүр жакшы, союзубуз түшүмдү жакшы эле берги да экен. Союздарды каякка сатасыздар? Союзду мен шаарга алып барып сатабыз эми, шаарга өзүбүздүн мына Жалабат базарга алып барып сатабыз. Андан кайсы жерден дагы клиент келген болсо ошолорго сатабыз. Азыр дагы бир эки клиент келебиз деген, бир эки тонна алабыз деп ошолорго. Ушинтип өткөрөбүз. Бардыгын бир адам албайт экен союзда. Азыр күн ысып кетти, эптей албайбыз. Аз-аздан алышат экен. Ошол ушинтип сатабыз эми дыйканчылыктарда. Мына Барпайыл өкмөтүндө Жаркыштак айылында талаа иштери башталды. Мына былтыр союз эккен элек союздун түшүмү жакшы болду. Жаз келип күн ысып айылдагы келиндер менен биргеликте чогуу союздар жыйнап атабыз. Түшүмүбүз Кудайым буйруса жакшы болду. Бир эки күндүк жумуш калды, бүтүп калабыз Кудай буйруса. Аз калды бул жагы. Талаа жумуштары менен иштейм да постоянно. Мына быйылкы жылдын сезонунда же 2024-түн 10 мартта эккен мына көчөттөрдү Куда кааласа буларды апрелдин 5-терине, 1-терине чыгарам талаага. Подплёнка кылып майдын этеги июндун 5-терине дарыбыз даяр болот. Мен 4 гектарга эгем да 24 000, 25 000 көчөт таштаганмын. Гектарына 6 500 көчөттөн расчёт алып 25 000 көчөт таштадым. 4 гектарга эгемин. Ошо эми жакшы бол берген болсо гектарына 50 тонна, 45 тоннага чейин берет дарыбыз. Дарыбыздан сырткары дагы кандай? Дарыбыздан сырткары эми дарыбызды алып бүткөндөн кийин күзгүсүн экинчи эгинге сабыз эгебиз. Түрүп шалгам эгебиз. Ошо дыйканчылыктарды эгебиз, талаа жумуштарын. Барпайыл өкмөтүнө негизинен 2161 гектар сугат, 1000 гектар кайраактуу жер бар. Айылдын тургундары сугат жерлерде жүгөрү, беде жана дарыбыз ар кандай эгиндерди эгишет. Кайраактуу жерге болсо биздин негизинен күзгүсүндө күзгү айдоону азыраак кылып, бардыгы жазгы айдоого буудай, арпа эгиндерин эгишет. Бизге райондук администрациядан маалыматтар келет, селитраны арзандатылган баада, жанагы күй ичим айды арзандатылган баада келген мамлекеттик резервден келгендерди биз элге, дыйкандарга жеткизебиз. Болушунча маалыматтарды берип, райондук аграрлык департаменттен күй ичим айларды алышат. Ладно, сюда надо.